Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу айымдар жана мырзалар, урматтуу меймандар, өнөр менен маданиятты баалаган музыка сүйүүчүлөрү! Жайдын ажайып кечинде баарыңыздарды керемет Рух Ордо концерттик залына көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Мы рады приветствовать вас в этом прекрасном, уютном зале. Бүгүнкү күн өзгөчө күн, себеби сиздер менен кыргыз элинин сыймыктуу кызы, театр жана кино жылдызы Айтулуу Сөңкөл Чүрөгү Таттыбүбү Турсунбаеванын жаркын элесине арналган Нурканбек Турсунбаевдин эл аралык «Ыр толкундары» вокалисттер сынагында болгондо да Таттыбүбү Турсунбаеванын туулган күнүндө жолугуп жатабыз. Бүгүн Таттыбүбү Турсунбаева тирүү болгондо 74 жашка чыкмак. Да, дамы и господа, сегодня особенный день, потому что с вами мы встречаемся в день рождения славной дочери Кыргызстана, звезды театра и кино, красавицы Сункуля Таттыбүбү Турсунбаевой. Сегодня бы ей исполнилось бы 74 года. Бүгүнкү салтанаттуу кечени ачып берүүгө Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Султанбаева Айнура Жолдошбековнаны сахнага чакырабыз. Итак, под вашими бурными аплодисментами для приветствия и поздравления на сцену приглашается заместитель министра культуры, информации и туризма Султанбаева Айнура Джолдошбековна. Добрый вечер, вам слово. Саламатсызбы, урматтуу коноктор, мекендештер, катышуучулар, урматтуу биздин жюриге кирген составдын эжелер, байкелер! Министрдин атынан, жеке өзүмдүн атымдан, Турсунбаев фондунан Нуркан агайга таазим, Жыпаргүл эжеге таазим. Ушундай иш аракетти уюштуруп, бизди баарыбызды бир площадкада чогултуп, ушундай «Ыр толкундары» деп толкундатып, бизди майрамдатып, тосуп атышат. Сизге рахмат. Бар болсун, сизге дагы ыраазычылык билдиребиз, урматтуу Айнура Жолдошбековна. Ардактуу коноктор, жагымдуу, көңүлдүү маанайда отуруңуздар чындап эле, себеби көгүлтүр көл жээгинин толкунунда, керемет жайдын кечинде баарыбыз мына ушундай чоң маданий болгондо дагы эл аралык саамалыкта башыбыз биригип отурат. Эң туура.